Ассалому алейкум, туугандар. Өзгөн базарына топоз келип калган экен. Көрүп атышатабыз, туугандар. 5 камар. 45 миң камар дейт. Бул кай жерден келген? Нарын жактан. Нарын жактан келген дейт. Шергөөлү 38 миңге сатып жүрдүм дейт. Бул жактан эми тай базар тартып көрсөтөбүз, туугандар, сиздерге. Сөөк дагы болчу да, бал сөөк басат. Мо себизгенде. Мына жерден алапардан көрсөтө береличи. 55 деди. Канчадан экен, ака? 55 миң сом. 55 миң сомдон дейт жаныңдан. Өзүнүн кичине тартып койсун. Өзүн тартып кое бербей. Биз көрөбүз. Жан эле. Кой, тартып кой. Канчадан экен, аба? Булар 45-тен. 45-тен? Эркектерби? Эркектер. Эркектер 45 миңден дейт, аба. Жакыны. Жакыны 45 миңден дейт. Не дейсиз? Тартып таштадың мени. Ассалому алейкум, жакшысызбы? Канчадан? Мына 40 камар. 40 начы? Бул делеби же? Я бул 32 деди. Бул 32 дейт жаныңдан. Азат кулундар экен да жаныңда. Канчадан экен, кон? Чоңбу? Ха, 55тен камар. 55тен камар. Тегиз үчөөбү? Мына 45тен. 45 миң дейт наркына. Канчадан экен? 40 камар дейт жаныңдан. Эртең көк көчтөр соң болуп калат да булар ама. 1-2 айдан кийин Кудай кааласа. Канча экен, ака, мына? Мына сизденби? Канча дейсиз? 37. 37 миң камар дейт жаныбар. Ушундай жүдөп калыптыр да. Эртең көккө чыккан болсо маза болуп калат да 1-2 айдан кийин. Болуптур, ака, базарыңыз берсин. Мына жерде хам тайлар бар экен. Бул тайлар канчадан, ака? 40тан дейт тайлар. 37 алган. Бул жерде дагы чекчеген тайлар бар экен. Канча экен, ака? 50 деп атат. 50 деп атыптыр. Мынасычы? 55 деп атат. 55 деп атыптыр, ооба. Канчадан экен мулар? Жаныңда мына кашкатай. Толуп атат, ака. Ушуба болду, ака? Канча? 35 миң 500 берсем бербейт. 35 миң 500 бертам бербей атат дейт абам. Сиз канча деп атасыз? Мен 40 миң бер деп атам. Абам 40 миң бер деп атыптыр. Жандан сонун тай экен да. Базарды кымбаттатпасын. Болду, ака. Мындай тайлар бар экен. Бул тайлар канчадан, ака? 65тен. 65 миңден дейт жаныбар. Чоң тайлар экен, а? Чоң тайлары, базардын алдыңкы тайлары. Базардын алдыңкы тайлар дейт абам. Мына жерде хам баа болуп окшойт, а? Булар канчадан, ака? 45 миң. 45 миңден дейт кашка тайлар. Жаныңдан. Булар сизденби, ака, канчадан? 45тен. 45 миңден дейт жаныңдан. Пенсияга чыктым. Отур, базарыңыздар берсин. Мына канча экен, ака? 40. 40 миң дейт. Сонун жаныбар экен, а бул да. Булар канчадан? 48. 8 миңден дейт. Ассалому алейкум, жакшысызбы, ака? Канчадан, ака, тайлар? Тайлар 50ден. Тайлар 50 миңден дейт. Кайсы сатылды, ака? Канчага? Канча экен, ака, баасы? 50, 50. 50 миң дейт жаныбар. Чекчеңдеп турат го. Мына жакта соода болуп атат окшойт. Канча экен, ака? 50 миң дейт. Мынасычы, ака? Бул деле 50 дейт жанынан. Башка. Мына жерде хам тайлар турат го. Чекчейип, чекчейип. Канча экен, ака? 60 миң дейт. Мына жерде тай соода болуп атат мына жерде. Канча болду ше? Сатылган жок. Сатылыптыр. Канча берди, Асака? Башы гана кызык болду мага. Эркек. Башы гана. Билбегендер жөнүндө эле алып кете берет. Болду, сатышам керек да. Канчага? Аз канча алып билбейт эле башы. Колубуздан бирөө алабы анан? Онда кыйналып. Укам, биздин колубуздан бирөө ала турган кылып бер да, укам, жакшы пул бергенден кийин эмнеси калды, укам? Эркекче адам эмнеси калды, укам? Жетиге алыңыздар, ака. Э, укам, дыйканчылык болгондон кийинчи, укам, жөн эле бер. Чыгып калып, укам. Кайра артка тебе албайм. Ачык, бул пас болгон жок бул ценачы. Бул ценада сата албай атабыз, көрдүң го көзүң менен. Ал ценага сата албай атабыз го биз деле. 56. Укам, андай кылбай, дыйканчылык болсо, жөн эле 1000 сом коюп берип кой ушунда. Буякта ишиңди бүтүргүн, укам. Болду. Укам. Алыңга ошол майли. Ыраазысыңбы, ака, деп Э, койгон? укам, Сиз канча деп атасыз, ака? Ыраазычылык менен жакшы бер, бараке. Жетини 1000 сом коюп талашып бер, экенсиздер укам. да. Ачык эле Ушу да. 1000 сом ара кылмайсыздарбы? Айтканман, ака, 3000 коюп берип атам, ака. 60тан ошо тартып бериңиз. Укам. Сен ыраазы болуп берсең, Ыраазымын, укам. мына ыраазсызбы? Мен ыраазымын. Жетиге ыраазсызбы? Алтыга ыраазымын, укам. Ака. Бирок Укам. бербейм, ака. Э, укам, дыйканчылык болсо, Укам. 1000 сом неме кылба, Ооба. укам, тай сатылган көрүп атасың го, укам, сеники менен тайларды тең тайларды. Я 60ка бербей келип, 3000 көтүнө берип атам, ака, сизге. Укам, Укам, короодо кой кымбат, укам. Кайра алып барып бере албайсың го ага. Же бере аласыңбы алып барып 60ка да кайра ал деп? Кайра ал Ооба десе, да. бет чыдабайт. Бет чыдабайт да, укам. Эми атасын көрүп, О, айылдаштар. 100гө бербей келип, нери 70, 60ка деле сатып кеткендер болгон, укам. 100гө бербей койдум эле депчи. Ака, ошол болсо алың, ака. Баасы али бүтпөйт окшойт. Жаныңдан. Канчадан экен, ака? 55 миң дейт жаныбар. Кайсы баа болду, атаба? Нарыкларыбы? Экөөнө 92 берип атасызбы? Жакшы берип экенсиз. Кичине эт качкан жаныбарлар экен да. Экөөнө 92 миң берип атыптыр, аба. Канчадан экен, аба? 50тен бар. 50 миңден дейт, аба. Мына сизден баба? Канчадан? 60тан дейт. Эркек. Мынаяктан дагы жакшыныраак эмелер көрсөтөйлү. Канча экен? Кайсы? 50тен. 50 миң дейт. Мага жылкыларын ушинтип бири бирин эки жактан туруп алып кашыган жагат да. Көрүп рахат аласың го өзүнчө эле. Энесине деле чоң экенине ишендим. Мына жаныбар соода болуп атат окшойт азыр. Тура келсе бериңчи, мен ат кылып алайын, ака. Укам, Мен жер ала Канча турган берет, ака? адаммын, ака, мен ат ала турган адам эмесмин. Самам делечи. Энеден жер көрүп койдум, жер алам деп сүйлөшүп койдум, азыр бээ сатышым керек азыр. Акча келишим керек мен. Мынабызды сүйүп калып эле алып атам, Бул ака. тайларчы эч мындай сатылган эмес, сага айтып коеюн. Мен сизди сатылды дебей атам, ака. Толук о. Бул элдер данчакты түшүнө кире электе 30 миңден болуп жүргөн убагында. Эми данчак ошого болуп калды. айттым. Шашак бери ал, укам, сен пайдалан. Мен эмне дейин эми, ака, кошкондо эле 10 000 сом кошуп койдум элдин үстүнө. Эмне кылайын эми, Уктуярка? Мен дидим бийик эле өзү. Э, дидиңизди түшүнүп турам, ака. Базарды Эмне көрдүм, кылайын 200 эми? коюп койдум. Өзү 300 деп кирейин дедим. 200 десең эми элди азыр 170ке мына элдер деле ойлонуп атат, эмне көтөрөсүңбү деп. Ишенбейт атса туура. Жакшы кылды. Мына данчак жаныбар соода болуп атат экен. Эми, ака, эрдик кылсаң сүрө кыл. Эрдик кылсаң сүрө кыл, ака. Ол жерден адрести берем, ака, үйгө барып чайды келдиңизге звонок кылып коюң, машина дамдасын өчүрүп барып чайды ичейли, ака. Бул жерден барып. Ооба, ака, бир эки бөө бар, ошону жүктөп келип сатып, анан акчаны берем, ака, эркекче. А жок, ука, мен ага көнбөйм десең, ол жерден бир айланып братандар бар, 100 000 сомго катыр жетпейби. Кел. Бер шуну, ака. Бересиң, жүрсөң жеңилирээк көрүп, укам. Э, братан. Сага айттым адресин полный. Эми жеңилирээк көрүп жүрсөң, о бир жол. Э, буга. Отвечай мейли. Сен балдардын көтөрүшүнө карап, акчага карап, колуна карап иш кыласың да, аке. Ака, кулун 170 000 болду да, кулун экен бул, э. Канча бердиң? 170 000. 170 000. Кулун экен, ака. Э, кулун э бул жазга. Бул жаныбар кулун экен. Жазга калта дейт. Чоң аттай эле көрүнөт кожоюнунан. Өтө сонун экен да. Үч жери келишкен, төрт буту, төрт мүчөсү дегендей. Элем бул жерде рисковать эткен, ака, 100 000ге кулун алган мен элем. Мына балдар боюнча 170ке десе, жок, 100 000ге мына карабай эле кулун алган менмин. Мына 100 000ге, ака, менден ашыгы эмне деп көтөрөм албайт азыр. Мындай эле айтайын, ака. Биз аны канча бердик, укам, ошондой. Ошон үчүн. 170. 170 000ден. Не кытар не кытар ке, мен моюн акча санап, акчасын алып келишим керек. Мынчалык эмес эле го, 250 000ге эми саткам быйыл жаздачы. Э, муну 300гө эми сата бересиз, сиздин тааныштарыңыз көп экен, э. Ооба да, ошо. Мен муну энчи кылып калайын деп атам, аке. Энчи кылып кал, укам. Шарт берип алгын, рахмат айтасың, укам. Эми шарт болгондо, ака, акчасынын эмесине, дарманына карайсың да. Эми андан ашык, ака, мына базарда кыйын, аке. 200 000ге чабылып аткан ат алып атабыз, аке. Мунун зат болгучунан 5 жыл бар дагы. Жаркы эл үчүн, аке. Укам, 7-8 миңге Польша кармагандан көрө карай арзан, укам. Эми, ака, мен кошаларды көрүп атам да, чабам атам, ака, кошаны. Жаныбардын баасы бүтпөй атат, али бүтпөйт окшойт. Секин бир сыйра айланып, мына жакта кунандарды көрсөтүп, соогунга ушулар көрсөтүп. Канча экен, ака? 65 000 дейт мынанын абагам. Бул алындыбы, ака? Сатылат. Канча экен? 80. 80 000 дейт. Алындыбы, ака? Канчага? 74. 74 000ге алыныптыр. Чу. Кара жанан союшка окшойт. Мына канча экен, ака? 70 000 дейт. Жаныбар. Бул мына бир кара. Канча болду, ака? 6500. Берип атасызбы? Канча экен, ака? Канчага? 61 000ге алыптыр мынаны абам. Жакшы алыптыр бирок. Мына жерде жаныбарлар ушул жери жагат да мага, ушинтип кашынып турган жер. Канчадан экен? Ассалам алейкум. 75, 75. 75, 70тен дейт абам. Жаныбарлар. Мына жерде мына турат. Канча экен, ака? 75. 75 000 дейт. Сиздикичи, ака? Бул деле ошо 75. Бул деле 75 дейт. Мына айлананын баары эле 75 000 окшойт, а? Мына жерде канча экен, ака? 65 000 дейт. Мына жерде багылдат окшойт. Кайсы багылдат, аба? Мына. Канча берди? 80ден коюп берем, сурай бериң, ака. Мынандай дыйкан экен деп айтыптам, ака. 85 деп атты, болуп берем, 80ден коюп берем, ака. 80ден канча коюп бересиз, айтыңыз? Коюп берем, сурай бериң, ака. Дейт. Чыкчы. Мына 80 бердим болуптур. А, 2000 сом коюп бересиз. Жок, 1000 сом коюп берем. Жок, ака. 10 000 өтүп берет, ака. Ака. Көпчүлүктөн тилин алсаңыз, ака. Ака, мен сизге бир айтсам, өткөндө мына жерде үч ат алып келдим кечээки. Эми болду, ака. Асылды, асылды. 25ке ал дедим. Ал, дагы ал дедим. Ол теманы кийин айтасыз, айттыңыз. Ошону барып калдык, ака. Көтөрүлүп кетти. Ака, көпчүлүктүн тилин алсаңыз, ака. Айттым го, 1000 сом коюп берем. Сурадым. Бериң эми 8ге. 2000 сом коюп берсеңиз, ака. О деген, ака. Жок, 1000 сом коюп берем. Базар жүрүп кетет азыр, ака. Базарды О деген. ушул акаларым. Мал карап бере бериң, ака. Э, базарыңызды бууп алсаңыз да. Бериң, ака, бериң эми, жакшы эле болду. 2000 сом коюп бериң, биз дагы алайык. Ака, базарда жүрөт экенсиз, туурабы? Ооба. 1000 сом пайда ал дедиң. Э, мен каерде ал дедим, укам, э? Айтыңыз, айтыңыз. Айттыңыз, ака, айттыңыз, 1000 сом пайда Чекиде бер деп. болбойт дедим. 1000 сом пайда бер дедиңиз. Биз мына карап турабыз го. Кое, кой, кой. Жок, айтыңыз, ака. Айтыңыз, айтыңыз. Айттыңыз. Пайда бер дедиңиз мына кишиге. Мына Мына эми адалдап чейин. Чыгып кетчү, бирок ал. Мына эми адалдап пайда чейин. бер дедиңиз. Ошол жерин. 1000 сом пайдасы да болбойт дедим, ака. 1000 сом пайдасын бер дедиңиз. Ошентип жолума чыгып кетиши мүмкүн, ака. Пайдасын бер дедиңиз өзүңүз. Өзү тайбайм, ака, кой. 2000 сом коюп бересиз, ака. Жок, 1000 сом коюп берсем Жок, алыңыз, ака. ака, болсо. Жок, ака. Болсо төрттөн бир сатып алайын, Жок, ака, чыкчы. Ака. Чын. Базарыңыз жүрүп кетет, ака. Бардың. Бериң эми, балаңыз узуп калды. Бериң ооба. Сурай бересиң. Ака, бериңчи. Киркол кылтасы. Жок, ака. Мынау Мен эки айтканыңызда 80ден коюп берейин атасыз. Жок. Коюп берем дедим. Ооба, ака, 2000 сом коюп бересиз. 1000 сом коюп берем болду. Жок, 2000 сом коюп бересиз, ака. Дыйканчылык экен, майыл деп аттым, ака, 85 деп аттым, ака. Болду, 1000 сом коюп берейин, ака, ыраазысызбы, ака? Жок, ака. Мынага айтканым оозуман чыгып кетти. Мен 77ге де болбойт деп мынага айттым. Пайда берди. Ака, өзүң оозуңуздан чыкканыңыз кайра. Дедиңиз, ака, дедиңиз. Албаң, э. Айттыңыз, айттыңыз, ака. Ака, өткөнкү базар алсам, кайта алып келсем, ака, Айтты, мен оны эсептеп, мына айтты, айттыңыз ошо. 1000 сом пайда бер дедиңиз. Эсептеп, анан берип атабыз го сизге, жакшы эле кылып атат. Бериң, бериң анда. Ака, бериң, ака. Ого, болбойт, ака. Болтуруң, ака. Өзүңүздөр болтуруп койсоңуз болот, ака. 2000 сом сурап атасыз. Насип кылган алат. Канчадан экен, тууган? 75тен. 75 миңден дейт жаныбарлар. Ками бар экен. Мына эми чоң бээлерди тартып көрсөтөлүчү. Канча экен? 80 миң ками бар дейт жаныбар. Сатылдыбы, ака? Ака. Канчага? 93 алдык. 93 алыптыр акаларым. Багасы барбы, ака? Жок, энчиге. А, энчик экен бул. Жаныбар. Мына жерде дагы жакшы немелер турат го. Канча экен, ака? Экөө, э? 55, анасы 50. Бирөө 50, бирөөсү 55 миң дейт. Мына чоңучу? Энеси. Энеси 140 000 сом. Энеси 140 000 сом дейт. Мына канча экен, ака? 115. 115 миң дейт. Бооз, бооз эмеспи? Боз. Бооз экен да жаныбар. Бар. Бышты айтам. Камар, пушту байтал дейт. Ипподромдун жылкысы экен да бул. Канчадан экен, ака? 115тен атасыз. 115 миңден. Бооз, а? Кысырлар экен. Багуудан келген экен да булар. Мына жакта араса багып болуп атат. Мына эки жаныбарды. Канчадан экен, ака? 110, 105. 110, 105. Бооздор экен, ака? Жок, семиз. А, семиздерби? Бул семиз жаныбарлар экен. Мына жерде эми багып болуп атат экен. Канча? Мына багып атабы, ака? О, Канча? 120 миң багып атат экен. Не дейсиң? Жок. Алың ошонго мен жарым. Жок, ондой кылба сен. Е, болбосо андан катуу сатам эми. Мен эми катуу турам Жок, эми. базарың берсин укам. Бирок соода келгенде сат. Мен эми иле өзүм эле турайын деп атам. Болуп тур деп. Мен жетелейм укам. Ачыгы да, жетелейм. Ооба. Жакыян карап туруп 120 000 пул берем, рас. 120. Нарак шуу илешип атса берип укам. А, илешип атабы шууңа? Абам ойлонуп калды, шууң айлештеби десе. Канча экен, ака? 140 миң дейт жаныбар. Ассалому алейкум. Жакшы, канча экен, ака? 130 миң. Баа болуп атабы? Канча болуп атат, ака? 115 4. 110 дейсизби? 14. А, 14. 114 миң берип атат экен. Жаныбар майып сайып кылып жүрбөсүн, а? Этке экен да бул, а? Канча экен, ака? 130. 130 миң дейт. Боозбу? Боз. 130 миң бооз дейт. Канчадан экен? 120 миңден дейт жаныбарларды. Канча экен көктөр? Көкпү? Һы. 130. 130 миң кам бар. Бооз экен, а? Боз. Наркысычы? 140. 140. Бул да боозбу? Бул да боз. Бул да бооз экен жаныбар. Мына жерде кайсы баа болуп атат? Кайсы баа болуп атат, ака? Канча берип атасыз? Расыңбы? 235 миң берип атыптыр. Мынау канча? Канча сатылыптыр, а? Мына кара жаныбар эм жакшы экен. Так. Канча экен, ака, мына? 120. Анан сиз саттыңызбы? Канчага? 121ге. 121ге сатылыптыр мына жаныбар. Мына шерик экен да. Булар канчадан экен, ака? Булар? 140 миңден экен. Жаныбар. Раса багылган экен да булар, а? Тукум тукум болуп калыптыр бул жаныбарлар. Мына жерде турат го. Канчадан экен, тууган? 130дан. 130 миңден кеми бар дейт. Аса сонун мал экен, азыр эсе багып, этке чучук кылып эле жей бере турган мал экен. Канчадан экен, ака? 110 миңден дейт жаныбар. Жанынан маржан тыркырап атат го. Кайсыны алып? Эрке жигит, ака. Канча экен, ака? 110 миң экен. 15. 115 экен. Багып коюптур да бул жаныбарларды. Мына жердеги чоң польшалар окшойт мыналар, ушуларды көрөйүнчү. Хоп, бисмилла. Канчадан экен? Насыбы? Насчы? Олдан 250. Мына баласы канча? Баласы менен 250. А, баласы мененби? Жаныбарлар. Булардын жаштары кандай, э? Үчүнчү балдары. Бул породасы кандай? Россия. Россия дейт жанынан. Мына кулун баягы немедеги кулундай эле көрүнөт го, а? Мультфильмдегидей, а? Аса сындуу жаныбар экен да. Мына кара канча экен, ака? 170. 170 миң дейт. Боозбу, ака? Болсун. Бооз экен да жаныбар. Мына жерде бир сындуу канча экен, ака? А. Канча экен? 115. 115 миң дейт. Мына жерлерде тизип байлап коюптур. Мына жерде аса баа болуп атат. 140 миң сом деп кыйкырып кыйкырып эле алгам. Булактын атын немеси болуп кетти. Мына дегенденчи, мен ошо элдин үстүндө жүргөн жакшы көрөм мен. Любой жердечи. Мындай берем да мен анда. Баа болуп атабы, ака? Ооба. Канча берип атасыз? 140 миң. 140 миң сом берип атат. Айтайын. Мындай эркекче эле Баян да. айттым го сизге. Жок, ука, мына чыкпайсың, ошого бересиң мага, мен ыраазы болуп бер. Ака, мына жакшылыкка иштетем да. Ооба. Мен мындай парш коюп бер деп сураган жокмун, эзген жокмун. Ыраазысыңбы? Жок. Эй, жолдаш, мындай кадырлайлы, укам. Коюп бересиңби дегенсизден майыл деп койдум. Мен Мына жаныбарды 140 миңге сурап атыптыр. Жакшы экен да. Төрт мүчөсү келишкен сындуу жаныбар экен да.